Башка адамдардай эле, ошол эле, ошондой эле ойлонобуз, ошондой эле басабыз, ошондой эле турабыз. Жашообуздун баары эле силердикиндей эле. Врачтарга барсаң, врачтар: «Ай, төрөбөй эле кой да, төрөгөндө эмне кыласың, балаң оорукчан болуп калса, эмне кыласың?» Ар учурда жашоо бизге оор сындарды тартуулайт. Ошондо биз арызданып, жашоого нааразы болуп калабыз. А бирок арабызда турмуштун ар бир күнүн күрөштө өткөрүп, стереотиптерге, коомчулуктун түшүнбөстүгүнө тиреше болуп жашаган адамдар бар. Саламатсыңарбы, достор! Менин атым Семетей Аманбеков. Бүгүнкү биздин атайын репортаж Каракол шаарынан болчудай. Биздин бүгүнкү каарман бул жердин тургуну Алтынай Жыргалбекова, майыптыгы бар айым. Алтынайдын окуясы бул күнүмдүк ээрдиктин, оор сыноолордон өтүп, жашоонун эч кандай татаал шарттарына баш ийбеген адамдын окуясы. Чай ичесиңби? Чай ичип коем, чай. Могуну бере бербейсиңер. Алтынай эртең менен эрте кызын ойготуп, кийинтүүгө шашылат. Себеби тамактанып, анан бала бакчага убагында жетүү керек. Ал эми бул учурда аларды көптөгөн кыйынчылыктар коштоп турат. Биздин күнүбүз күндө эле ушундай. Эртең менен эрте турабыз, саат мен 7де турам, кызым албетте 8, 8:30да турат. Азыр чай ичип алып, анан садикти көздөй жөнөйбүз. Садиктен жумушка барабыз. Тайнебиз бар, тайнебиз жардамдашат. Садикке баргың келбей атабы? Отурбай эле койчу, жүр, кеттик. Чоконумду кийип алайын. Айладыңбы? Давай, түш. Келе кал. Диагнозум ДЦП, детский церебральный паралич деп айтылат да. Ошондой. Бул баягы таяк менен басуу, кандайдыр мүмкүнчүлүгү чектелген болуп калат. Ошентип эле врачебный термин менен ошондой айтылат. Ушул жерден токтоп коесузбу? Котур, котур, котур. Түш. Оп. Опа. Мына садик. Пока, княж. Мен азыр келем, э? Сен ойноп тур, э? Алтынай мектепке жаңы барганда эле кыйынчылыктарга туш болгон. Коомчулуктун ага карата болгон мамилеси анын сезимине терс таасир эткен. Мугалимдердин көз карашы башкачараак болот да. Ушундай кылса, ушундай бойдон эле жүрө бербей, буну окуп эмне кереги бар депчи. Окушуң керек да. Ошондой болду. Айылда тем более оорураак болот. Айылдын элдери мындай башкачараак болот да. Шаарда баягы кишилер көңүл бурбай эле кете берет го бирине, а айылда болсо ошол тема вообще башкачараак болот. Эптеп септеп жүрөт да эми деген ой болот. Балдак менен басып барып келгенде мектепке кээде кечигип калат элем. Кечигип кирип отурсаң, эчтеке дечү эмес. Именно звонокко чыкканда, звоноктон киргенде ушул таяктын үнү ушул эжеге аябай раздражительный болчу да. Эртерээк келип отур же болбосо звонокко чыкпай эле кой да, шашпай отура бер да, чыгып эмне кыласың, кайра кирип тияк биякты алаксытпай эле депчи. Мүмкүнчүлүгү чектелген баланын восприятиясы өтө медленный болот, шашпай кабыл алат бир нерсени. Например, бир бала бир күндө эле ошону кабыл алып кетсе, мүмкүнчүлүгү чектелген балага ошол нерсе бир жумада жетиши мүмкүн да. Алтынайдын айтымында, майыптыгы бар жарандарга кызмат көрсөтүүлөрдө ар кандай мамилелер болот. Маселен, ооруканаларда дарыгерлердин кеңештерин же башка эле ооруга тиештүү иштерди сурап кайрылууда да орой мамиле кабылышат. Ал мындан улам майыптыгы барлар дарыгерлерге да кайрылуудан жазганышарын билдирди. Врачтарга барсаң, врачтар: «Ай, төрөбөй эле кой да, төрөгөндө эмне кыласың, балаң оорукчан болуп калса, эмне кыласың?» деген суроолор болду. Балаң ичинен өлүп калат деген да суроолор болду. Ал жакта медсестралар деле ой, ушунун буту ооруйт деген түшүнүк жок. Обычный эме да, после кесарево. Кесарево менен төрөгөндөн кийин катетер салынат да, ошол катетерди да осторожно алышпайт. Ошонун азабын да биз көп тартабыз да. Себеби катетерди алгандан кийин сийтигин кармабай калат, аны правильно сууруп алыш керек экен. Менден катетерди алганда бир медсестра келип эле: «Бастыр», — деди. Апам жерге түшүп бастырганда, ошону монтип туруп сууруп алганда, резко сууруп алганда повреждение кетип, 1,5 жыл сийдигимди кармай албай жүрдүм, ошол катетерди туура эмес сууруп алган үчүн. Өлкөдө майыптыгы бар адамдарга жумушка кирүү дагы эң негизги көйгөй болуп саналат. Анткени билими жетишчүү болуп турса дагы, майыптыгын көрүп ишке албай койгон учурлар да бар. Мен деле окууну бүткөндөн кийин окуйт болчумун деп, окууну бүттүм, иштейт болчумун деп жүрдүм. Бирок көп жерге мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды жумушка ала бербейт. Мурда жөн эле айтып кетирбейчү да, эми силер иштей албайсыңар депчи. Азыр конвенция бар үчүн баягы үстүртөн айтып кетиришет да: «Чалып коебуз, дагы бир жолу келип көрүңүз, азыр бизде кадрлар бар эле», — деп кетиришет. Бул тоскоолдуктардан сырткары турак жай маселеси дагы бар. Анткени көпчүлүк майыптыгы бар адамдар жумушка кире албагандыктан, мамлекеттик ипотекадан үй сатып алуу кыйындайт. Бул батирди ижарага алып атасызбы? Ооба, ижарага алабыз, 5000 сом төлөйбүз. Кудайым буюрса, дагы мүмкүнчүлүк болуп калса, ипотечный кылып үй алсакпы дегенбиз. Буюрса, болуп калат деген үмүттөбүз. Мамлекет колдоо кылып, дагы жардам берсе, жакшы болмок да. Планыңызда ипотека алып, өзүңүздүн квартира же жер үйбү? Квартира эле. Бизге квартира эле ылайыктуу магачы, жер үй эмес. Квартира кылып алсамбы деп ойлоп, мечтать этип коюп жүрөбүз. Эми буюрса, болот болуш керек. Мүмкүнчүлүк түзүп берсе или просто эле ошол доход соход от ПРК деп санабай эле берип койсо, алып алсак, жакшы болмок да. Акырын алып койсок, квартирага кеткен акчадан көрө өзүбүздүн үйүбүзгө кете бермек да. Мындай квартиралар азыр 12 000, 13 000 болуп кетип атат. Анан дагыдан дагы кымбаттап кетсе, эмне кылам деген коркунуч бар да. Банктарга барсаң, доходуң жетпейт деп кетиришет, анан айла жок калып каласың. Ал банкка барганда жок дегенде эле доходуңду сурайт да, канча деп. Анан көп банктарда мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга бере бербейт. Себеби ошол кишинин ден соолугу болбогон үчүн көп банктар рисковать эткиси келбейт да. Ооруп калып, бирдеме болуп калса, бизге убыток тийип калат. Мен көп банктарга баргам. Бул Алтынай Жыргалбекованын негизги иштеген жери. Мындагы чакан темир будкада Алтынай кечки саат 6га чейин симка сатып, телефонго бирдик салып иштейт. Могул жака киребиз. Бул Мегакомдун сим картасын сатыш үчүн приложение да. Могу жака киресиң, номерлерди жазасың. Мынтип жазгандан кийин тарифтер чыгып калат мындай болупчу. Анан каалаган тарифиңе кошосуң да, каалаган немеңе, каалаган тарифиңе кошуп, клиентке бересиң. Сим картасы бекер болгондо өзүнө баланс салып алат, анан мага ошонун аркасы менен зарплата чыгып калат да. Дагы бир жолу айтып коесузбу? 705. 80 06 03. Ушинтип эле ушул система менен единица салабыз. Кишилер келип, мисалы, бул эже азыр мага 70 сом берди. 70 сомдун 65 сомун салдым, анан мага 5 сом калат да. Ушул 5 сом менин ырыскым. Мегаком симка бар. Мегаком сим карта бар. Сизге кандай, жумалыкпы, айлыкпы? Жумалык. Жумалык 145тик, 15 гигабайттык бар. Келип туруңуз. Мындан да эски калай будка бар болчу. Ошо калай будка менен ичине суу кирип, арка берк болуп, 2 жыл иштеп жүрдүм. Иштегенден мурда Билайнда Кыдыров Адилет деген жигит бар болчу, байке. Ошол байке баягы ачканга жардам берди да, колдоп берип, анча мынчаларын көрсөтүп берип: «Начальный баштап атыптырсың, акчаң жок экен, мен сага 3000 сом салып берем, ошону иштетип, өзүңө акча топтогондон кийин кайра мага бересиң», — деп ачып берди. Анан ачып бергенден кийин ушинтип иштеп баштадык. Могул будканы мен 3 жылдан кийин жасаткам. Биринчи эле ушундай зыңкыйып туруп калган жок. Өлкөдө майыптардын укуктары боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун конвенциясын ратификациясына карабай, алар үчүн шарттар түзүлгөн эмес. Мисалы, Каракол шаарында пандустардын дээрлик бардыгы талапка жооп бербесе, айрым жерлеринде такыр эле пандустар жок. Мындан сырткары, тротуарлар ыңгайсыз жана майыптыгы барлар үчүн атайын коомдук транспорт да жок. Бул тепкичке чыгыш өзүнчө эле бир чоң маселе. Бул чыккан еще эчтеке эмес, ылдый түшүү дагы аябай чоң маселе болот. Бул жака, например, башка мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар тепкичтен чыгып кире албайт. Мына азыр биз Каракол шаарында Масалиев атындагы көчөдө турабыз. Бул жакта могу пешеходдун жолдору ар бири, мына бирөөсү, мисал, мына келип ушундай арык ката калат экен да. Анан майыптыгы жок адам муну сезбейт, оңой эле мынтип аттап кетет. А майыптыгы бар адамдар мына көчөгө, тротуарга чыгайын десе, мына көчөнүн чети менен басыш керек экен же тиги аялдамага барайын десе, мына көрдүңүзбү, ушундай узак жол басып, анан эле тротуарга же аялдамага чыгат. Анткени арыктардын баары жабык эмес, мындай ачык, муну алар аттап өтө албайт. Каракол шаарында майыптыгы бар жарандар үчүн ыңгайлуу шарттар жок болгону менен, шаардык эмгек социалдык камсыздоо башкармалыгынын жетекчиси Улан Ниетбеков майыптар үчүн баардык шарттар жасалып жатканын билдирди. Мэриянын тапшырмасы менен былтыркы жылы бүт ошол жана менчигин түрүнө карабастан объектилерге түшүндүрмө берип чыкканбыз. Жана пандустарды коюу боюнча же болбосо пандус жетпесе, жана кнопка вызова, чакыруу кнопкаларын коюу боюнча, бул боюнча ушундай эле иштер болуп атат. Жаңы салынган үйлөрдү биз аппараттык кеңешмеде дайыма айтып турабыз: архитектура жанагы ввод эксплуатация кылып атканда ушул жаңы объектилерге сөзсүз пандусу болбоюнча өткөзбөсөңүздөр деген кеңештерди беребиз. Эми биз болгону кеңеш эле бере алат экенбиз. Каарманыбыз базардан иштеп тапкан акчасы күнүмдүк турмушка жетпегендиктен, акча табуунун башка да жолдорду караштырып, долбоор жазууну ойлонгон. Ал мамлекеттик стартапка атайын долбоор жазып, 100 000 сом алган. Ага ноутбук, принтер жана смартфон сатып алып, кечки убакытта үйүнөн дагы иштеп баштаган. Мамлекетке 100 000 сом стартап берилет деп жарыяланып калды. Анан мен утамбы же утпаймбы деп, ушул проектти жазып көрөйүн деп жаздым. Жазсам эле өтүп кетти. Өтүп кеткенден кийин мореки ноутбукту алдым, принтерди алдым, анан телефонду алдым. Бул телефон менен мындай загрузка кылып иштейсиң да, телефондон телефонго бирдик салып иштегенге аябай ыңгайлуу. Бул ноутбук менен принтерди үйгө коюп коюп, педфактын студенттери келип, реферат, ушундай нерселер жасап бергиле десе, алар заранее айтышат. Мен ушинтип бул ноутбуктан чыгарып берип, анан эртеси күнү алып барып берем, алар алып кетишет да. Ошентип иштейм. Алтынай өзү үчүн коомдо айтылган ар кандай сын пикирлерди, басмырлоолорду баардыгын жасалма стереотиптер деп эсептейт. Ал майыптыгы барлардын жашоосу деле баардык адамдардыкындай эле окшош экенин жана алар баардык эле жумушту жасай алаарын айтат. Башка адамдардай эле, ошол эле, ошондой эле ойлонобуз, ошондой эле басабыз, ошондой эле турабыз, ошондой эле уктайбыз, ошондой эле жашообуздун баары эле силердикиндей эле. Только баардык буту баскан адамдардыкындай эле биздики инфраструктура, коомдун көз карашы менен чектелип калган да. Эгер бизге кыргыздар шарт түзүп берсе, эң башкысы мына мектептен башталат да, ошол жака лифт салып берсе, балдар менен аралашса, анда ошол бала коомго аралашып, өзүн мындай кандай бир мындай полноценный сезип, жашоого жашап кеткенге мүмкүнчүлүгү болот, албетте. Коомдо аялдарга болгон стереотиптер эркиндикти, жашоо турмушту, пландарды жана кызыкчылыктарды чектейт. Ал эми майыптуулугу бар аялдарга эки эсе оор. Биринчи көйгөйдү айтсак, бул коомдо болгон калыптанган көз караштар. Калыптанган көз караштар, бул майыптуулугу бар адамдарга болгон мамиле. Биринчиден, баягы биздин коомдо көбүнчө кайрымдуулук мамиле болуп атат. Бул байкуш адамдар, буларга эчтеке кереги жок, биз буларга только жардам беришибиз керек, тамагы, курсагын тойгузуп, кийими болсо болду. Экинчи көз караш, бул медициналык көз караш. Бизди, майыптуулугу бар адамдарды, оорулуу адам катары көрүшөт. Булар оорулуу адамдар, булар оорулуу болгон үчүн толук кандуу коомдун ишине кире алышпайт, коомдо жашай алышпайт. Буларды деген биз айыктырышыбыз керек же болбосо булар деген больница же болбосо реабилитационный борборлордун клиенттери, пациенттери болот депчи. Биз эмнеге умтулуп атабыз? Биз коомдо социалдык жана адам укугуна таянган көз карашка умтулуп атабыз. Кыргызстанда эң эле аз дегенде 197 000 майыптуулугу бар адам жашайт. Анын ичинен 93 миңден ашыгын аялдар түзөт. Биз бул видеодо Алтынайдын окуясы аркылуу майыптыгы бар аялдарга карата стереотиптерди ачып берүүгө аракет кылдык. Коомдо майыптуулугу бар адамдарга болгон көз карашы дагы деле өзгөрө элек.